Райым Атраевдарды биринчи биз кармаган маалда алар 2 миллиард 200 миллион акча төлөп чыгышкан. Бирок ошондо биз шарт койгонбуз: мындан ары эч кандай криминалдык аракеттер жасабагыла, бандиттерге кошулбагыла, мамлекет талап тонобогула, таможняга жарым шагтагы жакындабайсың деп туруп, мына мен өзүм лично шарт койгом. Макул деп кетишкен. Анан эмне болду? Жарым жыл карадык, бир жыл карадык, кайра эле баштап алышты, кайра эле баштап алышты, кайра эле таможняга отуруп алышты, кайра эле таможняда кадрлары менен дагы уурдай башташты, мурдагыдан да көп уурдай, бандиттер менен дос болуп кетишти. Бүт мына бул көлдөгү жанагы Көлбаев менен вор в законе кошулуп алышып туруп, бүт предпринимательдерди коркутуп, үркүтүп, ишкерлерди так алардан акчасын алып, ушинтип коркута башташты. Анан биз чара көргөнгө мажбур болдук да, чараны көрдүк. Ошондо дагы шарттарды коюп, адамгерчилик кылып: «Ай, качпагыла, үркпөгүлө, мына, пожалуйста, мына ушундай акчаны төлөйсүң, жакындабайсың», — деп шарт койгонбуз. Жок, ага дагы көнбөдү. Акыры анан качып кеткен жеринен бир туугандары менен кошо Бакудан кармап келдик. Билесиздер анын баардыгын. Төртөөнү тең, төрт бир тууганы менен кошо. Агасы мына иштен кетти. Матраев менен байланыштуу таможняда иштеген, чогуу жүргөн, чогуу бизнес кылгандардын баардыгын парламентте тазаладык. Мамлекеттик органдардан баарынан тазалап атабыз, бирок дагы деле бар. Бул жерде аким катуу иштеш керек, губернатор катуу иштеш керек. Силер бизге предложение беришиңер керек: мынау адам связанный деп. Эч ким эч кимди сактап кала албайт. Мына азыр бүгүнкү күндө Райым Матраевдин мойнуна 200 миллион доллар илинген. 200 миллион доллар. Бул деген канча миллиард сом? 10-20 миллиард сомго чейин жакыныраак, 19 миллиард, ушундай. Мына 200 миллион доллар. А мына силердин стадионуңарга болгону миллион доллар кетет. Кетсин. 2 миллион доллар кетсин. Биз ушул коррупцияны разводить этип, коррупцияны чогултуп, коррупцияга берип, бир топторду колдогонубуз үчүн мына стадиондор ушундай акыбалда. Жолдорубуз моундай акыбалда. Мектептерибиз тигиндей акыбалда. Так? Күчүбүз моундай, күчсүзбүз. Ошон үчүн болуп атат мунун баардыгы. Эгерде ошолор уурдабай, туурдабай, баардыгы мамлекетке иштеп турганда, стадионубуз давным-давно мындай болбой, жаркырап, жайнап, толуп, тим эле укмуш сонун болуп турмак. Ушуну туура түшүнүшүңүздөр керек, урматтуу жетекчилер. Ошондуктан мындан ары сиздерден суранарым: өзүңүздөрдүн да жумушуңуздарды оңдоңуздар, өзүңүздөр аракет кылыңыздар, акыл менен, эс менен, жүрөк менен иштейли. Жүрөгүбүз, ички туюмубузду, жүрөктү, мына ички жүрөк тазаламайынча эч кандай нерсе болбойт. Мен айтып коюп кетип кала берем, а бул кетти, давай дальше продолжаем дегендер бар.